Ассалому алейкум, Машина Kg каналынын көрүүчүлөрү жана жазылуучулары! Ош шаарында Жапалак унаа базарынан видео тартууну дагы деле улантуудабыз. Азыр орус унааларын сиздерге тартуулап көрсөтмөкчүбүз. 21-январь 2024-жыл. Кыш таптакыр эле жок. Декабрдын ошол аяктарында бир кар жаап, бир аз суук болуп, ошондон бери мына бир айга жакындап калды, катуу суук деле жок. Эми могу 07ге көңүл бура берсек, баасы такталганын көрсөтө беребиз албетте. 2008, 1,7, 170 000 сом, төрт дөңгөлөгү тең, кышкы. Приораны сурап көрөлү. Лада Приора, байланыш номери ушул окшойт, 2008, 1,6. Приора канча деп атасыңар баасын? 270, 280, 280 000 сом дейби. Мынаныбы болду. 07, 2011, 1,6, баасы канча болду? 200. 200 000 сом. Икасынан тартып кой. Болду. Шеригин. Комплект дискалары менен. Бул 07, ушул үчөө экен, а? Төртөө. А, бул жагында запаскасын дагы кошуп койдуңар, э? Жакшы. Төрт комплектте кышкы дөңгөлөктөрү менен шыптары дагы бар экен. Экөөнү да көрүп атам. Мотор жайда, документ жайда. Документтер так, мотору жакшы деп атат. Баасы канча болду эми? Баасы 230 деп атабыз. 230 000, 230 000 сом дейт. Калганында сүйлөшөбүз. А менин машинам менен алып койгон экен. Дагы бир 07, Россия темир номеринде, инжектор эле окшойт. Так, 2007, 1,6, 80 000 сом. Баасын мындай жакшынакай жазып тур го. 80 000 сом. Так, бул жакта сүйлөшүп атат окшойсуңар, а? Мейли, мейли, мейли. Бир болсо ушул сатылып кетиши мүмкүн, ичинде кардар турат экен. Кайсыл? 06бы? Дискалары жакшынакай экен, а? Төрт дөңгөлөгү тең жайкы. 1999. Канча деп атасың? 200 000 сом. Жакшы. Так, уланта берели. Болду, так. 07, 2010, 240 000 сом. Дөңгөлөктөрү кышкы. Планшет монитор койгон экенсиңер, а? Жакшы. Мындай электро көтөргүчтө экен да, айнектер. Ошондойбу? Машина Kg. Болду. Так. 06. 2001, 1,6. Канча деп атасың? 180 000 сом кеми бар. Так, мына 06 көрүнүшү жакшы, абалы да жакшы көрүнөт. Не сатабы экен булар, а? Сурап коелучу. Ассаламу алейкум. Сатасыңарбы? Кагазда коюп алыпсыңар го. Бирок көрүнүшү жакшы экен да. Ошого мындай маалымат берип өтүп кетейин дедим. Жылы канча? 2002. 2002 жыл. Салонда жакшы экен, а? Мындай бир аз жасалгалаптыр. Мындай чыканак тирегичи коюлуп, анан мына кулисалар да турат могу жеринде, подстаканниктер менен жакшы чыгарыптыр. Канча? Эки. 2002, аха. Инжектор эмес, карбюратор эле, а? Канча деп атасыңар? 280 000. 280 000 сом. Телефон номер канча? 550 менен. 550. 90. 90. 42. 42. 93. 93. Жакшы, мынакей, жакшы абалда 06 десеңиздер, ушуну сунуштайбыз, көрүп коюңуздар чынында. Так, жүрө берели. Лада Приора хэтчбек. Приора канча болуп атат экен? 350 000 сом, 2010. Булардыкы электроусилитель болуш керек, а? Гурбу, бачогу барбы? Гурбу? Жок, булар электроусилитель болуш керек, гур эмес. Электроусилитель гуру да болот да булардыкы. Айдоочуда коопсуздук жаздыгы бар. Капотду ачып көрбөйсүңбү, бир көрөлү анда. Гурбу экен, электро. Ооба, мына электроусилитель эмес экен, чындап эле мындай гур экен. Жакшы, мындай распоркалары дагы бар экен, жакшы. Канча деп аттыңар эле? Баасын канча деп аттыңар эле? 350 000 сом. Болду, кемитип беребиз дейт, жакшы. 07. 2011, 1.5, 190бу же 180 000 сом. Дагы бир 07, баасы жазылып турат ушундагы, 130 000 сом, 2009. Кайсы канал экен? Машина kg. Болду. Багаждар? Жок, мындай эле тартып коебуз. 2005, 1.6. Карбюратор окшойт анда, инжекторбу? 170 000 сом экен. Бул жагында не, багажникти көрсөтөбүз атканда, биякта сабвуфери бар экен, көрдүңүздөр, миссери. Жакшы, жакшы, ооба. Көрүнүп эле турат. 04, 04, Россия темир номеринде, багажниги бар. 2007, 100 000 сом. Кайсы? 07, 2009, 1.6. Канча деп атасыңар? 250 кем бар. 250 000 кеми бар. Ушунун жанында дагы бир 07. Төрт дөңгөлөк экен, кышкы протекторлору жаңы абалда экен, жакшы. 2010, 150 000 сом. Эмне, бул Россиябы? Ошон үчүн экен да. Машина kg каналы. Дагы приоралар көбөйүп калыптыр. Дагы ошонун катарында ушул 2009, алмашуу жолдору бар. Канча болду экен? Приораны канча деп атасыңар? 220 деп атабыз экен. Комплектация жакшы экен мында. Төрт айнектен электро көтөрүштө, электро күзгүлөр, айдоочуда жана алдыңкы жүргүнчүдө коопсуздук жаздыгы бар. Отургучтардын жылытуусу да бар экен. Заводской. Анан кондиционери дагы бар. Автофарлар жакшы, жакшы. Шумизоляция болгондо атат, алды аркасынан туманниктер, корректировка фар. Баасын канча дедиңер? 220. 220 000 сом. Аха. Дагы түшүп берем дейт. Парктрониктер барбы? Иштейби деген бардык. Иштейт экен, а? Сабвуфер. Кайсы жерде бар? Усилители барбы? Деген адамга сабвуферлер кайсы жерде? Кошуп бересиз. Алып койсуңар да, аны. Болду. Сабвуферин дагы кошуп беребиз дейт ээси. Болду. Так. 07. 2011, 1.6, 190, 295 000 сом. Мынабы? Так, ушул 07. 2011, 1.6. Баасы канча болду? 250 000 сом. Зерикпей, а мындай кирпичке үстүнө коюп коюптур. Жакшы машина кейжи. Мына ушун менен биз дагы видеобузду жыйынтыктай берели. Ниваларды азыраак тарттым бул видеодо. Мурдагы апталардагы көбүнчөсү ошол эле Нивалар турат экен. Кайталап көрсөтүшүнүн кереги деле жок дейм. Эгер кызык болсо, ошол видеолорубуздан көрүп алсаңыздар болот. Мурдагы апта жалаң көбүнчөсү видеолор тартканмын, Нивалар тартканмын. Лайк басып, комментарий жазып коюуну унутпаңыздар. Болду. Мону кандайсың, а? Ушулбу? 01би же 11би? 11 экен да, ошол бамперине 11дик болуп турат да. 1985, 75 000 сом. Ушун менен видеобузду жыйынтыктай беребиз. Дагы бир нече видеолорубуз бар. Ошолорду тартып, анан YouTube жана TikTok баракчаларыбызга киргизебиз. Көрүп маалымат алып алыңыздар демекчибиз.